Алейкум, урматтуу катталуучулар, Нуркей YouTube каналынын көрүүчүлөрү! Кутмандуу кушубак кечиңиздер менен, туугандар. Ким портер издеп жүрдү? Момундай таза портер. Бул видеону мен Савеловскийден тартканмын. Так, бир ай болуп калды окшойт. 500 канча миң коюлган, 530бу, канча койгон элек өткөндө? А, 500 койгон экенбиз. Эми баасы ылдый болду, туугандар, 420 000 плюс торг болот. Өтө таза портер. Ишенбесеңиздер, мен бир четтен көргөзө баштайын. Жылы кайсы эле? 2006, 2.5 простой мотор. Бир четтен көргөзө баштайын. Кабинаны көрүп турасыздар, ички салондору, ар жак бери жагы өтө таза портер, туугандар. Баллондору эми таза дегеним, туугандар, полный для себя жасалган машина. Көрүп атасыздарбы, мына рамасында даже чаң жок. Мына защиткалары, рамасында, ишенесиздерби, чаң жок. Мына, мынакей, баллондору кышкыга өтө сонун состояниеда. Анан бул жерде азыр мынау аркасын ачып туруң. Ушул акебиз, билесиздер, өзү мен айдай албайм дегенде, мен өзүм айдап чыгып тартканмын. Айдай албасаңыз, айдай албайт дейт да, аке. Так, көрдүңүздөр, полный жасалган. Молодец. Бирок ушунча жасап айдап жүрөт. О, глушительди караңыздар. Глушители дагы жылтырайт го, караңыздарчы. Муну алып алып чыкыйып айдап жүрсөңүздөр болот да. Көрдүңүздөрбү, мына ички салону. Так, арт жагын дагы бир сыйра көрсөтүп коелу. Бул жерде бийиктигини кичине бир аз түшүрүп алса да болот. А көрүп турасыздарбы, профилди эле алып таштайсыздар, мындайынан могу эмесин кесесиздер, болду. Расход деле жок да. Расход деле жок, ооба. Бул жагын да бир аз түшүрүп аласыздар, болду, будка болуп калат. Анан эгер кааласаңыздар, мунун эч кандай зыяндыгы жок, центрге чейин түшүп иштете берсеңиздер болот. Бул акелерибиз өздөрү үчүн жасаткан экен, баягындай квартира көчүрүп иштейбиз деген ой максатта холодильникке рассчитанный кылып жасаткан экен. Байкадыңыздарбы, холодильниктин бийиктигиче бар. Мына ушундай. Баасы боюнча 420 000 плюс торг болот. Кошумча баллондору бар беле? Запаска бар. Запаска бар. Эме. Дагы айтың, эмне кошумча? Наличие. Только наличка? Ооба. Вариант жок? Если машина 200 миңге чейин жеңил машина болсо, эме. Үстүгө акча кошуп берсе болот. 200 миңге чейинки машина болсо. Токсичный машиналерчи? Жок, алар болбойт. Кыргызстанга алып кеткен. А, алып кеткен. Гетс петс болсо болот? Болот. Эми көрөбүз аны. Жакшы, состояниясына карап а. Ооба. Жакшы, туугандар, уктуңуздар, 200 миңге чейинки машиналер болсо, үстүнө акча кошуп берсеңиздер болот дейт, мен Кыргызстанга айдап кетем дейт. Мынакей, өтө таза портер. Бизден ыраазы болуңуздар. Кийинки видеого чейин сак саламатта туруңуздар.